Достор, япон тилинде гемба деген түшүнүк бар да. Кээде жанагындай финансовый аналитиктер менен, мындай коммерческий отдел менен, отдел развития менен ойлонуп, мындай бир как будто бир тупикке келген сыяктуу, эмне кылсам болот деп ойлонгондо, гембага түшүш керек дейт да. Мисалы, өндүрүш, могу сварка кылып аткан байкелер, гибка кылып аткан байкелер, ошолор менен мындай бир сүйлөшсөң, чечим мындай бир жеңил эле экендиги түшүнүктүү болот да. Мен Маткасымда буга чейин иштеп кеткен, азыр иштеп аткан баардык мындай бир команда мүчөлөрүнө мындай ыраазычылык билдирип кетем. Мындай бир эгерде компания бир нече жылдан кийин мындай бир жок болуп кетсе деле, мен ошол кишилер менен иштеп калган мүмкүнчүлүк болгондугу үчүн сыймыктанам. Баарыңыздарга чоң рахмат.